Ассаламу алейкум, ардактуу көрүүчүлөр, ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Кутмандуу күн. Ош Шапалак унаа базарындабыз. 2024 жыл 4 август. Азыр сиздерге кичинекей жүк ташуучу унаалардын түрүнө кирген Лабо автоунаасынын бааларын айтып бермекчибиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Бизде жарнамалар арзан, сапаттуу унааларга жана ошондой эле чектерге. Мындан сырткары да көптөгөн нерселерге жарнама кылабыз. Андыктан бизге байланышыңыз, чалыңыздар. Анда биз баштайлы. Дал ушул Лабодон баштайлы. Газ, 2017, 550 000 сом дейт. 0,8 объемдо. Кыргыз номер. Салонун көрсөткөн. Иә. Салонун көрсөткөн. Ай, көргөзөбүз. Ассаламу алейкум. Ички салонду бир сыйра көргөзөлү. О, мына. VIP деп койбоймунбу? О, мына монитор. Бул же жөн эле планшетпи? Монитор экен. А? О, зыңк турбайбы бул жагы? Ушул жерден көргөзүп берейин да, ардактуу көрүүчүлөр. Көрүп кетели. Биздин каналга катталуу боюнча. Иштетсем болору? Кайсы канал экен? Тез жарыя каналы. Могул жерден таап, катталып кое берейин, э? Бардыңыздар, YouTube каналыңыздарга кириңиздер, YouTube баракчасына кириңиздер. Бул жактан издөөнү басасыздар. Бул жерге «Тез жарыя» деп жазсаңыздар, мына, биздин берүүбүз чыгат могул жактан. Көрдүңүздөр да, мына. Жана 3 саат мурун жүктөгөн Портер, Ош Шапалак унаа базарындагы чыгарган нерсебиз. Мына 1,5 миңден ашуун адам көрүптүр. Катталуучуларды могул жака басып коелу. Эгерде сиздер каттала элек болсоңуздар, моундай болуп туруп турат, подписаться кара болуп. Мына буну басасыздар, басканда «Вы подписаны» деген белги чыгат, андан сырткары «Все» дегенге кирип басып койсоңуздар, сиздерге дайыма мен чыгарган видеолор, чыгарылыштар бүт баардыгы келип турат. Андан кийин бүт монтип видео чыгарылыштар баардыгы сиздерге чыгып турат десек болот. Бизде унаа же болбосо башка нерселердин бүт баардыгы бар. Азыр бунун звугу өчүп калыптыр, ошон үчүн чыкпай аткан учур. Көрдүңүздөр да, ардактуу көрүүчүлөр, Тез жарыя каналы деп издеп каттала бериңиздер. А бул Лабонун баасы болсо 550 000 экен. Чалып сүйлөшүңүздөр, жаккан болсо алыңыздар. Бизге дагы жарнама берсеңиздер болот. Ийгилик. Каттап койдум, ошол жактан көрүп байланыша бересиңер. Отура бериңиз, ага. 18би мынау? 18-жылкы. Акчасы канча, акчасы? 600 deyapti, so'rashaveradi aka. 600 000 дейт. Валейкум ассалам. Свежий да, aka. Тент бар экен үстүдө. Чатырча. Көрүңүздөр. А бул жактан бир катар айландырып сиздерге көргөзөйүн дагы Лаболордун бааларын. Бул жагынан лаболор жок окшойт да. Ээлер жок. А сизден бар. Ака, канча акчасы? 350. 350 000 дейт, 2000 жылкы экен. Эң арзаны азыркы учурда ушул. А могул канча экен? 530 кеми бар экен. 2012, газ. Сизден байке? Урушпай эле жүрөсүзбү? Тамашалап. Жана ал жерде көрүштүк го. Могул да сизденби? Монун акчасы канча экен? Газдын, 2019. 650. 650 000 дейт. Келиш. Бул жактан Дамазды ура кетели. Дамаз канча болуп атыптыр, байкелер? 250 000 деп атыптыр, 2001 жылкы экен. Коробка механика. Дамаз тартың, Дамаз тарткыла, урматтуулар деп суранып жаткан байкелер, агалар, инилер, достор, замандаштар, мына сиздерге Дамаз. Акчасын болуш канча кылып бересиз, аба? Сунуш беремиз, aka. Айтылган суммасын канча дедиңиз? 250. 250 дедиңиз. 200гө бересизби? 210 mingga berganim yo'q ekan. Демек, 210дун үстүндө сурайсыз, сурайтышат. Туурабы? Белгилүү болуп калды, баасын мен сиздерге так берип, билип берип койдум. Сүйлөй бересиздер эми. Баа берип. 2002 жылкы газды тартып атабыз, Лабо. Акчасы канча, туугандар? 350. 300гө болобу? Берип көрүңүздөр 300 миң. А бул Лабону да көрөлү. 99-жылкы, 0,8 объем. Акчасы канча экен, аба? 250. 200гө болобу? Кандай дейсиң? 230. 230 болот. Кайсы жактан алып келдиңиз, аба? Өзүңүз минип жүргөнсүз. Бул ютубка чыгат. Бул жарнама катарында кетет. 230 миңге берет экен ушул лабонду. Тартып туруңуз, ага, сүрөткө тартып алайын, бир эки алып коеюн. Агам жылбай туруп алды. Ийгилик, ага. Ассалам алейкум, байке. Матиздер бүттүбү? Жок, сиздерден тартабыз, ага. Сиз качан болсо ушинтип тартып кой дей берип. Же сатылба, матизиңиз сатылбады ушу. Курук эле тартып кой дей берсеңиз эми кызык болот да. 2018, газ. 570 000 сом. 570 000 сом деп атыптыр. Канча экен могу, кимдики? Кимдики экен, агалары? Акчасы канчага? Мурунку ценасын айтып ийин дедиңиз окшойт, а? 260 деп. 260 экен, ардактуу көрүүчүлөр. Я, эмнеге алмашуу жолдору бар, ага? Любой машинага мага чисто пул берсе болду. Тико, Пико, Матис, Сатис. Мал жандыктарычы? Мал жандыктар. Мал болбойт, мал менен. Малга болбой калат экен. Тикодон баштап любой машинаңыздарды алып келе берет экенсиздер. Көрдүңүздөрбү, алмашканга болот экен. 200дүн үстүндө акча менен сүрүшөт экенсиздер. О, кимден экен, байкелер? Ошакта жүргөн эле 500 деп атат. Мынау кимдики экен? Сиздикиби? Номерлерин көргөзүп коесузбу? Же жокпу? 350 дейби? Канчага бересиз, ага? 320га берем. 320га берет экен. Дамазды да тартып коелу, э? Дамазды сурашып атышабы, ака? О, байке. Ой. Дамаз сизденби? Ой. Салам алейкум. Жакшыбы? Амансызбы? Сурап алалы да, кечирип коесуз, э? Акчасы канчага? 300 000. 300 000, 210 деп атыпсыз, угуп калдым. Жок, 210, машинам бар, алмаштырайын деп. Аа. Мерспи? Аа, болду, болду. Ошого алмаштыралы деп атасызбы? Мен сурап атам. А, унап атабан байкебиз. Эми бир нерсе дегеним жок. Ага, акчасы канча болот болушу мынаны айтып коюңуз. Жакын. 280ге болсо беребиз. 280ге болсо, э? Жакшы. 280 миңге болсо Дамазды берет экен. Туугандар, көрдүңүздөр, э? Сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар, байлашыңыздар. Бизге жарнама бергенди унутпаңыздар. Оңой сатасыздар. Кыйналып алыс жакта болсоңуздар, тигинтип мынтип жүрбөйсүздөр. Чаласыздар, жарнаманы бересиздер. Болду. Оңой эле. 0990 00 18 13 номерлерине чалып байланыша бересиздер. А сиздерге жалпы жарнама катарын камсыздаган Тез жарыя каналы болду. Бизге класс, комментарий, лайк баарын колдоп коюңуздар. Ассаламу алейкум.